Ошол эжесине барып баасын карап берүүнү суранып көрөм деп ойлоп жүрөт ичинен. Макул болсо барып Россиядан иштеп келип бутума туруп алсам деп ойлонот. Баласы Асылбек 4 жашка келген, ушунчалык сөйкүмдүү, зерек бала болуп чоңойду. Кичинекей болсо да элпек бала, апасына жардам берсем деп турат. Апасы дүкөнгө кетсе да, апа сизди жакшы көрөм, батыраак келчи сагынам сизди деп турат дайыма. Босогодон апасын тигилей карап. Апасына эң көп айткан сөзү сизди жакшы көрөм деген сөзү. Кичинекей жүрөгү алда нерсени туябы, Айтор апасы жумуштан кетсе да, менден алыс кетпечи дей берет. Айзерек баласы менен эчең күндөр ачка калып, не кылар айласын таппай жүргөндө ошол Гүлүм деген эжесинин үйүнө барууну чечти. Ал нарында өздөрү жашаган аялдын жанындагы кошуна айылда турат. Гүгүм кирип калганда баласы экөө автобуска отуруп, айылды көздөй бет алды. Айылга кирип үйүнө кете турган узун ичке жол аркылуу Айзерек Гүлүм эжесинин үйүнө барат. Кандайсыз Гүлүм эже, мен Айзерек, таанадыңызбы? Ден соолугуңуз жакшыбы? Ал жайын сурап жатып эле көзүнө мөлтөр жаштар акты. Атамдан айрылганымды жакында билдим эжеке. Атам неге таштап кетти бизди? Неге тагдырым боор урбады? Мага эжеке деп бышактап ыйлап алды. Бул менин оолум, ата Асылбек. Жакында 4 жашка киргенбиз. Абалың жакшы эмес Айзерек. Кир үйгө чай ичип отуруп сүйлөшөлү. Кайда жүрдүң буга чейин? Атаң өссө да келбедиң го. Эх эжеке, тагдыр менин болушунча ыйледи. Кыйынчылыкты көп көрдүм. Атамды бул жактан уктум. Мага мээримин төгүп, аталык кылбаса да ичим ачышты, жүрөгүм ооруду. Уулуң чоңоюп калыптыр, сүйкүмдүү бала экен. Атасы каякта? Күтүүсүз суроо болду. Жер карап, билбейм. Кайда жүргөнүн атасынын. Өзүм чоңойттум оолумду. Айта берсек сөз узун эжеке. Жай отуруп айтып беремизге. Эжесинде 2 уулу бар. Жолдошу жумуштан кеч келгени болбосо да үйдө турбайт. Балдары чоңоюп калышкан. Кичүүсү 6 класста, улуусу 8 класста окушат. Арадан 2 күн өттү. Үйүнүн арткы жагында кичинекей бөлмөсү бар. Ошол жакта Айзерек баласы экөө турушат. Күн сайын эрте турушуп, эжеси менен Айзерек талаа жумушуна кетет. Ошол жакта жашап жүргөнүнө жаман көрүнбөйүн дейби, Айтор кечке жаны танбайт, жардам берип жүрөт. Айзерек чогуу жүргөндө баласынын ашыкча экенин деле билген эмес. Эжеси Гүлүм сыртынан сылык көрүнгөнү менен ичинде көп нерсе жатат. Ошондуктан да жолдошу көп тургусу келбейт үйдө. Мээсин жейт. Ичинде жаткан сырын көпчүлүгүн билбейт эле Айзерек. Арадан билинбей 6 күндөй өттү. Кечки тамактанууга отурганда эжесине кайрылып, эжеке, мынтип жүргөнүм болбос менин. Эртең эле уулум чоңоет. Макул десеңиз уулумду карап бериңиз, 1 жылдай Россияга барып иштеп келейин. Иштеп бутума турайын. Айылдан болсо да үй алайын өзүмө. Кандай дейсиз? Сиз менен акылдашайын дегем. Макул, барсаң барып кел, балдарым менен чогуу жүрө берет уулуң. Мектепке окуганда анан алып кетесиң да. Ушуну эле күтүп тургансып, Айзерек кудуңдап аябай сүйүндү. Ал бир гана ойдун үстүндө жүргөн. Жокчулуктан кыйналып жүрүп, көбүрөөк акча таап келейин. Баарын ордуна келет деп ойлоду. Баласы эшикте ойноп жүргөн. Апасынын кетем деген сөзүн уккан жок. Түн кирип уулун уктатып коюп, Айзерек көп ойлонуп жатты. Мен кеткенде кандай кылаар экенсиң Асылбегим менен. Уулунун жүзүнөн сүйүп кучактап алды. Балким ошол кезде Венера эже болгондо өзүнүн акылын айтмак беле, ага. Кыргызстанга келгенде ал эженин номерин алган, бирок ошол бойдон өчүк болуп таппай калды. Дарегин тагыраак сурап калбаганына өкүнөт. Эртеси күнү эле билет алганы шаарга чыгышты. Баласы экөө. Баласына бир аз кийим-кечек, майда чүйдө, анан Москвага кетүүгө билет ала келишти. Бирок баласына ыйлап калбасын деп
алыска кетерин айткан жок. Күйгүм кирип калганда айылдан түшүп үйгө жакындап калышты. Үйүнө кетчү жолдун башында бир топ бак дарактар бар. Анын алдында арыкта суу агып жатат. Ошол жерге келгенде экөө бир аз эс алып отурушуп, апасы Асылбекке айтты: "Асылбек, эртең мен иштегени кетем. Ошол жерден күт мени. Иштеп бүтүп келип калам, Көп акча кылып келейин. Өзүбүз үй алабыз. Үйүбүз болот, макулбу? Апа, мени таштабачы. Сагынам сизди. Жакшы көрөм." Апасына дайыма айтчу ошол сөздөр эле. Убак сааты келип, Москвага учуп кетти Айзырек. Асылбек уктап жатканда түндө акырын ойготпой чыгып кеткен апасы. Эртең менен Асылбек көзүн ачар менен "Апа" деп эшикке чуркап чыкты. Көзүнө жаш тегерене кетти. "Апам кана" деп. "Ай бала, апаң эми келбейт, алыс жака кетти, самолет менен. Иштейт апаң. Эми бул жакта жүрөсүң сен. Тур эшикке чыгып, бетиңди жууп кел. Көп суроо бере бербей." Айзыректин жанында сылык көрүнгөн эжеси кетер менен өзүнүн кейпине түшкөн. Асылбек чуркап көчөгө чыкты. "Апа, апа, неге таштап кетесиң мени? Неге түндө уктап калдым?" Көзүнүн жашын улам быйтыйган колдору менен арчып коет. Үйгө кирди. Эжеси тарелканын түбүнө бир кашыктай тамак салып койгон. Ал тамакка да көңүл бурган жок. Оюнун баары апасы. Ошол күндөн тарта Гүлүм 4 жаштагы баланы өзүнүн балдарынан ашып жумшоону үйрөндү. Бекер жатып тамак жебесин дегениби, эмне болсо Асылбек, Асылбек. Укпай калса кыйкырат, жемелейт аны. 2 күндө баякы сүйкүмдүү өңүнөн азып кетти Асылбек. Күн сайын баякы арыктын жанына келет. "Апам ошол жерде күт деген мени" деп. Көпчүлүк учурда ушул арык жака келерде тил укчу болду. Анткени жумшаганга таппай калат аны. Баякы бурулдун Айзыреке көргөзгөн кордугу эми Асылбекке келгендей. Бирок Асылбек өтө жаш эле. Быйтыйган кичинекей колдору менен коркуп баардык жумушту аткарат. Гүлүмдүн үнү чыкканда титиреп калчу болду. Бир күнү күн төбөгө келип калган. Гүлүм тойлоп конокко кеткен анда. Асылбек колу бошоп калганда эле арык жээгине келген адаты баягы. Чуркап келсе алсыраак жактан бир аялдын караанын көрөт. Апасына окшоп басат экен. Чуркап келип, ал аялдын этегин кармап: "Апа, апа, сагындым сизди. Не келбейсиң?" Аял бурулуп караганда апасы эмес экенин билди. "Апам кана, апамды таап бергиле. Апамды сагындым" деп буркурап ыйлады. Ал келин да көзүнө жаш келип: "Тырмактай болгон бала экенсиң. Ким сенин апаң?" "Апам, аты Айзырек, Айзырек апам." Кырылдап, араң чыгат үнү. Ыйынын баары ичине түшүп кеткенсип. Ошол күндөн тарта абалы начарлай баштады. Тамак да жебейт. Өңү бозоруп күндөн күнгө алы кетет. "Ай бала, сага эмне болгон? Дагы таяк жеген турасыңбы менден? Жашашабагар" десе. Эки сөзүнүн бири ошол Гүлүмдүн. Арадан 1 ай убакыт өттү. Уктап турган Асылбек турса башы айланат. Акыркы күчүн жыйнап баякы арык жээгине барды. "Апа, апа, келем дебедиң беле? Жаныңда жүргөнүмдө сени кыйнабайт элем го. Ар нерсени алып бер деп айтпайт элем. Сагындым апа." Асылбектин ичинен айткан акыркы сөздөрү ушул эле. Көзүнөн мөлт-мөлт аккан жаштары бетин жууп жатат Асылбектин. Быйтыйган колун көтөргөнгө алы жок. Көз жашын жеңинин учу менен арчып коет. Акырын үйдө турганда башы тегеренип, көзү караңгылап барып жыгылды. Эч ким көрбөй көпкө чейин жатты ал жерде. Апасына болгон кусалык, сагынычты көтөрө албай дүйнө кете берди Асылбек. Кудай Таала сүйкүмдүү кылып жаратса да, өмүрүн аз берген экен. Апасынын караанын бир көрүүгө зар болуп жатып каза болду Асылбек. Жумушунан чарчап келип эми жаткан убакта Айзырекке суук кабар келди. Жалгыз тайынар тоосу, жөлөгү баласынан айрылды. Бул жоготуу аябай катуу запкы берди Айзыреке.
Эртеси күнү эле айылга учуп күйүп жетип келди. Асылбегим, каралдым менин. Кай жака кеттиң мени таштап? Кечир апакеңди, сени таштап кеткен акылсыз апаңды кечир. Жүрөгүн көтөрө албаган жалгыздыкка таштап кеткеним үчүн кечир мени, Асылбегим. Мен кайталап жер тепкилеп ыйласа да, жок эми Асылбек. Жер астында топуракка көмүлүп жатат. Күн сайын бетине келет. Көз жашы көл болуп ыйлайт Айзерек. Арадан 10 күндөй өттү. Айзерекке кайрат айткан эч кимиси жок. Өзүн аябай таштады. Жашоосу кызыксыз, өлүп алгысы келет. Айзерек төрөлгөндө жүрөгүнүн тешиги менен төрөлгөн. Катуу ойлонгон учурда жүрөгү кармап калчу адаты бар эле. Ошол адаты көбөйө баштады. Акыркы күндөрү басууга ала кетип, ысыгы чыгып, араң жүрөт. Гүлүм эжеси күнөөнүн баарын баласы менен апасына оодарган. Балаңды карабайт белең, не кетесиң анда? Мен эле ойноп жүрөт дейсиңби? Жездеңе жаман көрүнбөй, кет да шаарыңа барып иште, деп кашын серпип Айзерекке айткан сөздөрү ушул болгон. Таянар эч кимиси жок. Гүлүмдү мыйзам алдында жоопко тартканга кандай чамасы келмегеле анын. Акыркы күчү менен кийимдерин жыйнап, бул үйдөн да чыгып кетти. Айылдын өйдө жагындагы баякы баласы экөө сүйлөшкөн арак жака келди. Көзүнө жаш алып ыйлап жатканда жүрөгү кармап калып, ошол жерден кулаган Айзерек тилекке каршы ошол бойдон көзүн ачпай жан берди. Бул тагдырдын ушунчалык ташбоордугу жанын алып тынды Айзеректин да. Бул дүйнөдө таппаганын чыныгы дүйнөдөн улантты жашоосун. Түбөлүк жатчу жерден Асылбегине барды. Билесизби окурманым, мындай өкүнүчтүү тагдырлар бизде да болбой койбойт. Асылбек кусалыктан улам көтөрө албай каза болсо, ур тепкиге алып кордук көрүп өлгөн наристелер канча бизде. Алардын четин көрүп да жүрөбүз. Көмүскөдө калып билинбей кеткендери канча. Апалар, эжелер, эч качан балдарыңарды таштабагыла. Айрыкча 6-7ге толо элек наристелерди. Алар көтөрө албайт кордуктарды. Бүгүнкү акча жетишпеген жашооңуздан да баланын тагдыры бийик турарын ойлонгула. Бул окуялар жашоодон алынды. Анан дагы канчалаган өспүрүм, балдар, наристелер эненин мээримине зар болуп жүрүшөт. Ошонун айынан балдардын өлүмү, зордук зомбулуктар көбөйүүдө. Эч качан балдарыңарды таштап кетпегиле. Силер тарбиясына кайдыгер караган балдар кыздарыңар убагы келип бир уруунун, бир улуттун урпагын улантарын эске алгыла. Кайдыгер болбогула. Балдарыңарга канчалык мээрим төгүлсө, бир күнү кайра өзүңөргө кайтып келет.